Саламатсыңар урматтуу каармандарым. Назарыңыздарда Бурлуш Сатиева жекебиздин эки тарап чыгармасы. Эки тарап китебин сатып алуу боюнча 0709 78 94 40 номерине чалсаңыздар болот. Бул номер китептин автору Бурлуш Сатиева жекебиздин номери. Урматтуу менин угармандарым, каналга катталууну жана бармакча басууну унутпаңыздар. Сиздин бул аракетиңиз каналымдын өнүгүүсүнө чоң салым болмокчу. Тынчы арсардын артынан көп каңдады. Анын качан үйгө келерин, качан кетерин, балдарды качан алып кетип, качан алып келерин билди. Кемпирдин үйдө жок экенин да билди. Уақытты болжолдоп туруп, акырын арсар жашаган подъездге кирди. Эшикте эч ким ачпасын, үйдө эч ким жок экенин билип туруп эле эшиктин коңгуроосун басты. Экинчи жолу басканында маңдайдагы эшик шарак этип ачылып, улгайып калган аял жактырбаган түр менен: "Ай жигит, азыр ал үйдө эч ким жок, сага ким керек эле?" деп сурады. "А, апаке, салматсызбы?" тынчы болушунча сүйкүмдүү көрүнгүсү келип жылмайды. "Мен арсарга келдим эле. Ал азыр жумушунда, тайже стайл чылап кеткен келилик. А сен кимиси болосуң?" "Мен анын жакын тууган уулум. Айылдан келдим эле. Учураша кетсемби дегем. Арсарды көрөлегим көп болду. Кап, үйдө жок экен да." "Үйдө жок булар. Анан балдары окуудан келээрде келет", деди тиги аял. "А, арсардын балдары барбы?" тынчы ант корсуп калды. "Апей отом, тууган болсоң кантип билбейсиң? Анын бир эмес эки баласы бар." Аял ылдый жакты бир карап алып: "Бирок экөөн тең багып алган да", деди үнүн басаңдатып. "А, ошондойбу? Ал айылдан кетип калганын көрө элекмин. Балдарды багып алганын деле билбептирмин. Аларды кайдан багып алды эле?" деди тынчы да үнүн басаңдатып. "Ай, бул ара дегенде экөө келген бүбүштүкүнө. Жанында бир жолдош келини бар болчу. Бул балдар экөө тең ошол келиндики. Ал келин экинчи баласын төрөгөндө каза болуп калган." Аял кооптонуп дагылды жакты карап койду. "Анан арсар ошонун эки баласын багып алдыбы? Ал келиндин күйөөсү жок бекен?" "Анын күйөөсү жок экен. Күйөөсү аны үйүнөн кубалап чыгыптыр. Келин өзү жетимдер үйүндө чоңойгон немекен. Анан ал каза болгондон кийин балдарын арсар багып алып атпайбы? Кичүүсүн дароо эле төрөт үйүнөн каттатып алыптыр. Улуусун болсо кийинчерээк каттатышты го. Башына эмнеге балени үйдү десең, бирөөнүн балдары эмес өз балдарын бага албай атат элдер. Бирок арсарын кыйын келин экен, дүкөн ачып албадыбы?" Аял же ич тарлык кылганы, же мактап атканы белгисиз ушунтти. "А, апаке, мен эч нерсе билбейт экем. Мен анда ага дүкөнүнө барып кезгейин. Дүкөнү кайсы жакта?" "Дүкөнү кайда экенин кайдан билейин? Мен көргөн эмесмин. Эми сен ага кезиккин келсе, эшиктин алдында отургучтар бар. Ошол жерде күтө турсаң келет болуш керек." "А, мейли анда. Мен ошол жерде күтө турайын. Мынча келген соң кезгеге кетейин", деди тынчы саатын карамыш болуп. "Ошент, ай, менин айткандарымды айта көрбө ага. Мага таарынып калмас. Билмексен болуп кой. Ал өз деле айтып берет болуш керек сага баарын", деди аял эшигин жапмакчы болуп. "Макул, мен унчукпайм. Рахмат сизге. Жакшы туруңуз анда", тынчы шашылып эки тепкичти бир аттай түшүп кетти ылдый. Арсар кечинде эшигин ачып атса, коңшу аял да эшигин ачып аны утурлады. "Эже, кандайсыз? Жакшы турасызбы?" "Жакшыга кылайын. Жана айылдан келген тууганыңа кезиккен жоксуңбу?" "Кайсы тууганым? Качан келди эле?" Арсар таң калды. "Ай, жана бир жигит келген сенин тууганыңмын деп. Көптөн бери көрө элек элем, учураша кетейин дедим эле" деген. "Мен эшик алдында күтүп отура турсаң келет" дегем. Аял күнөөм билинип калбаса экен деп кабатырланды.
Atı kimken an? Atı jönündele surağan jok mun? Anı menen süylöştü deysin be. Kap, atın surap koysanız bolmoq eken, men ağa gezikken jok mun? Al seni kütöm degen da, anan emne kütpöy ketip kaldı, balkim qayra gelip kalar. Balkim geler anda, özünüz jakşı jürösüpü, görünbeyle kaldıñız. Oy, qayda barmaq elem üydöle otıram. A, jakşı tursanız ele boldı. Tayjem kelgende çayğa çakıram sizde, dedi Arsar gülümsürüp. Basa, bübüşe jem kaçan gelet? Bilbeyim, gelip kalat ko bir eki gündö. Arsar, koşnasından batırak kutulguz geldi. Meyleje, tayjem kelgende gezgeviz da, dep üyünö girdi. Bolptur, koşna ayal da üyünö girip ketti. Amantay, Esentay, çeçinip büttüñörbü? Gelgile, tamağınardı içip alıp, tışka biraz oynop gelgile, dep kıykırdı Arsar. Baldarı çuruldap, tışka çıkıp ketken son, divanga boyun taştap, oylonup kaldı. Meni kaysı tuğanım izdep keletile, ağam bı? Jok, al meni izdep kelet turgan bolsa, jeñem aytat tile go. Al meni kütöt ele da. Anda kim bul? Bul, jön jürgön nem emes ko. Menin artımdan, büröler aŋdıp jürşöbü. Болушу мүмкүн. Эмнеге мугалим Амантайдан атасы жөндө сурады? Мунун баарын тиги Садыр Гапарович кылбай элеби? Оо, ошонун колунан келиши мүмкүн. Андан башка мен антип ким тергейт эле? Сабырбектин антиүүгө акылы жетпейт. Анын үстүнө ал айылга кетпедиби? Эгерде кете элек болсо, дүкөнгө дагы келмек келжирип. Демек, болду болбоду бул ошол кишинин эле кылгандар. Эми кандай кылышым керек? Же бул Айжандын күйөсү. Балким ал баласын издеп аткан болуп жүрбөсүн. Анти ойлогондо Арсардын жүрөгү дүкүлдөп, тамагы бөгөлө түштү. Терезеге барып балдарды карады. Эч капарсыз ойноп жүргөн балдарын көрүп, жүрөгү тынчтанды. Бирок аларды кайра үйгө чакырды. Апа, биз дагы ойной туралычы. Эсентай адатынча жалоо уруду. Ой балам, деги оюнга тойбойт экенсиң го. Бүгүн үйгө эле ойногулачы. Мен азыр кайра жумушка кетем. Силер эшикти эч кимге ачпагыла, макулбу? Апа, эмне жанагы балдарды куурдаган сыгандар кайра келишиптирби? Ооба, ошолор жүрөт дегендей кылып атышат го. Ошондуктан силер үйгө ойногула. Амантай, сен эми чоң жигит болбодуңбу? Тышка чыкпагыла макулбу? Макул апа, эшикти да эч кимге ачпайбыз. Амантай каадалуу жооп берди. Ошентип балам, мен келгиче эч кимге эшик ачпагыла. Телевизор көрүп, урушпай ойноп тургула. Апа, Амантай байкем өзү эле урша берет мени. Эсентай даттанып кирди. А сен анын тилин албай коюп атасың да. Болбосо сени жөн эле эмнеге урушмак эле? Амантай, дайыны жок урша бербе бөөгүңдү, макулбу? Макул апа, бул өзү да тил албайт да кээде. Болду эми. Сен деген Эсентайдын агасы болосуң да. Сен ага үлгү болушуң керек балам. Болуптур анда. Эшикти бекитип алгыла, мен кеттим. Арсар кайра жумушуна жөнөдү. Жетер менен Соняга бардыгын айтып берди. Соня да ойлонуп калды. Арсар, эми мен да коркуп баштадым. Чын эле бирөөлөр артыңдан сурамжылап жүргөндөй. Бул ким болушу мүмкүн? Билбейм, Соня. Бирок бирөөлөр чын эле аңдып калды. Соня, сен менин айткандарымды унутпа. Эгерде балдарды документ жасатып багып алганымды билип алышса, мени кайрадан түрмөгө отургузуп салышабы деп да ойлоп атам. Андай болгон күндө сенден башка ишенер кишим жок мен. Деги эле мен бир нерсе болсом, балдарды жакшылап кат, макулбу? Арсар досун жалдырай карады. Соня Арсарды бир саам тиктеп турду да үнсүз башын ийкеди. Демек, балдар каза болуп калган келиндин балдары экен да. Садыр Гапарович уккан кулагына ишене албай тургандай сүйлөдү. Ооба, балдар ошол келиндик экен. Ал келин төрөт үйүнөн каза болуптур.
Аны төрөткөн дарыгер жаңы төрөлгөн баланы дароо эле арсарга каттап бериптир. Ал эми улуусун болсо кийинчерээк каттатышкан экен. Тыңчы безиленип жиберди. Болуп туранда сен азамат экенсиң. Капарович тартмасынан конверт алып чыгып тыңчынын алдына ыргытты. Бара берсең болот эми. Бирок эсинде болсун, бул иш жөнүндө сени көбүз гана билебиз. Эгер де бул иш жөнүндө кымындай маалымат четке чыкса, ишиң өтө чатак болот. Капаровичтин көз карашынан далайды көргөн тыңчынын да ичинен ток жүргөндөй болду. Капарай, бул чын эле ушунча маанилүү ишпи? Тиги катын чынында эле ЦРУнун тыңчысы эмеспи деги? Ой, эмне жалдырап калдың? Бара берсең болот. Капарович тыңчыны олурай карады. А мейли анда саламатта туруңуз. Тыңчы ордунан шашылып турду. Жакшы бар. Тыңчысы чыгып кеткен соң Садыр Капарович ойго чөмүлдү. Эми чындап илмекей илиндиң арсар. Эми мен сени колдон чыгарбайм. Стол үстүндөгү кагаздарын жыйыштырып, кемселин кийди да кабинетинен чыкты. Мен бүгүн болбой калышым да мүмкүн. Мага келгендер болсо күтпөй эле коюшсун. Эшик алдындагы күзөтчүгө ушунтти да тышка чыгып машинасына отурду. Арсар иштеген дүкөндү бат эле тапты. Бирок түз эле кирип баруудан айвыгып, машинасынан чыкпай дүкөндүн эшигин карап далайга отурду. Капыстан эле ушул дүкөнгө туш келген адам болуп кирүүнү чечти. Кардарларды тейлеп аткан Арсар адегенде Садыр Капаровичтин киргенин эле салган жок. Арсар, сен ушул жерде иштейсиңби? Капарович калп эле сүйүнүп кеткен киши өңдөндү. Сиз? Арсардын дене ою дүркүрөп, көздөрү алайып калды. Ой, эмне чочудуң анча? Ооба, менмин. Капарович кара күчкө жылмайды. А, саламатсызбы? Арсар да кара күчкө жылмайды. Андан ары эмне дээрин билбей жалдырап калды. Сен ушул жерде иштейсиңби? Анткорлонгонун билдиргиси келбей, эки жагын каранды Садыр Капарович. Ооба, ушул жерде иштейм. Жакшы дүкөн экен. Садыр Капарович дүкөндүн ичиндеги товар канчага тураарын болжолдоп баалады. Анча бай эмес, бирок анча деле суюк эмес. Сиз бир нерсе алайын дедиңиз беле? Арсар Капаровичтин батыраак чыгып кетишин каалады. Ооба, мага бир жакшы коньяк болсо бересиңби? Кыргыз коньягынбы же башкасынанбы? Кыргызынан эле бере бер. Илгертен эле кыргыз коньягы баарынан жакшы болгон. Арманиягын артта эле калат. Садыр Капарович калп каткырды. Арсар бир кыргыз коньягын алып берди. Мына, сдачысынын кереги жок. Арсар, сен менен бир жака чыгып шашпай сүйлөшүп отурсак болобу? Садыр Капарович адегенче жайынча сүйлөшүп көрүүнү чечти. Дале болсо үмүтү үзүлбөй, балким жибип кетер деген ойдо болду. Көзүрлөрүн жеңине ката турууну чечти. Бир жака чыгып дегениңиз кандай? Арсар, мен шаарда жалаң жумуш деп жүрүп чарчадым. Экөөбүз жөн эле жердештерче бир жерге барып чай ичип баарлашып дегендей бир аз эс алсак болобу? Мен чынымды айтсам чарчаган деле жерим жок. Анан жумуштан да оңой менен бошой албайм го. Арсардын айласы куруп кетти. Ичинен далайды ойлоп, бул жөн эле кокустан кирдиби же билмексен болуп атабы? Мен аңдыган ушулбу же мунун таптакыр тиешеси жокпу деп толгонду. Арсар, мен деле сага чынымды айтайын. Экөөбүз сүйлөшө турган жүйөлүү сөздөр бар. Садыр Капарович Арсардын оңой менен көнө койбосун түшүндү. Жүйөлүү сөздөр дейсизби? Ал эмне болгон сөздөр? Арсардын жүрөгү дүкүлдөп чыкты. Ошондой, Арсар, аны биз бул жерден сүйлөшө албайбыз. Сен иштеген жериме
çakırtuğunu da tuğra görgün jok mun. Sağırbek kaydağı bir nerselerde aytıp geliptir gayra. Men anı aldap soğulap jolga saldım. Barın özüm teriştirem dedim. Sağırbek be? Al gayra geldi be? Arsardın jürögü damanından soktu. Eğer de menin artımdan andıgan Sağırbek bolsa, iş abdan çatak. Al baldar jönünde bilip kalsa, Tüzeli Aycan'dan kayın jurtuna barış da mümkün. Ova, Sağırbek geliptir. Arsar, ek öz göp nerseler jönünde sülöş bösök bol boyd. Oşunday deniz, kaçan sülöş oylandı? Arsar, makul bol bosko argas jok eken düşündü. An üstüne emne jönünde söz bol oğrunda bilgisi geldi. Azır, azır sülöşüz gerek. Men da oñ oy menen jumuşumdan boşay albaym Arsar. Bugün atayın epte bu vakitte ap geldim. Bul sen üçün abdan manilü ekenin tüşünü atasın go deyim. Tüşünü atam. Arsar Sadır Gaparovich'nin gözünü tike karadı. Sadır Gaparovich gözün alağa çıkan jok. Bolp tur, men nazır çıkam. Arsar artkı bölmögö girip ketti. Alcakta tarazağa şeker tartıp atkan Sonya Arsar'dın gebetesin görüp ele baarın düşündü. Arsar, kim geldi? Gelçisi geldi okşoyt Sonya. Men emi mından oñ oy menen kutula albayım. Sonya, men aytkandarımdı unutpa, makul bu? Arsar, birok sen da şaşılış bütüm çıkarba. Balkim baarı biz oylogondon jakşı bolşu mümkün. Oozuña may, oşunday olsa gana. Men tigiminen başka jakka barıp sülöşüp gelişim gerek bolup atat. Eger de geç keçeyin gelbesem, baldardı emne kılıştı bilesin da. Arsar, menden kavatır bolba. Barın oydu ğıday kılam. Birok, özün de etiyat bol. Sonya, gözünü tegerine tüşkün jaşın aran tıydı. Maklanda, men gettim. Bol oturganı, batır ak bolsun çü degensip, ordunan şart türüp jönödü Arsar. Anın artınan telmire karagan Sonya, emeyim ne olup dep, şavayı suup oturup kaldı. Sadır Gaparovich Arsar'dı iki kavat çakan kafeye alıp geldi. Astınkı kavatı tamaktan uçu jay, üstü meyman kanaken. Bul jerde iştegender Sadır Gaparovich'ti tanıganday. Bağırı jılmayı uçraşıp, buttarın uçumenen basıp teyli atıştı. Je Ali erte olgonduktan bı, je bul jerge el az gelevi, zalda ek önün başka hiç kim jok eken. Buyrutulgan tamaktarda alıp gelgen son, Sadır Gaparovich teylep jürgön kızdı bara ver degendey kolun sırtını şiltep koydu. Bul jer jaŋ açıldı. Azır uşunday tamaktanuu uçu jaylarda açuu moda olup ketti okşoyt. Sadır Gaparovich sözdü emneden baştaarın bilbey uşuntti. Emne jönündö sülöşölü. Arsar Gaparovich'tin jön saldı sözünü ukkusu gelgen jok. Adeginde biraz tamaktanıp alalı. Sadır Gaparovich Arsar'dı ötünçtüü karadı. Jok, men aç kaolu elekmin. Eğer kalasanız özünüz tamaktana veriniz. Arsar, eç bol olsa çaydan içi oturanda. Gaparovich çaynektegi çaydan çınığa koyup Arsar'dın aldına koydu. Bu öt öle teki verineme go. Azır görüm sen teki verliğinden emne kalar ken. Arsar, men senden sen baldarın jönünde surağım gelip atat. Sen mağa baldarım jok degen elin. A görsü senin bir emes iki balan barken. Mağa emnege baldarın barken jaşırdın. Sadır Gaparovich jeñi üçüdöy karadı. Arsar'dın jürögünün kağışı öz kulağına uğuldu. Birok oşol zamat özün karmap emi bir nersede buytağanga geç bolup kaldı de oyladı. Geçiresiz, munu sizge Sağırbek aytıp geldi mi? Ova, al senin artıңдан аңдыганкен, ал түгүл баарын сүрөткө да тартыптыр. Мына. Sadır Gaparovich папкасынан бир топ сүрөт алып чыгып, Арсардын алдына таштады.
Al Genpaydın uşuğağan tıvaqılı jettir. Arsar Kaparovich'ti teşetik dedi. Uşul göz irmemde tiginin kalp aytıp atkanın sezip koydu. Emnege Al Genpay? Anın gerek bolso jogorku bilimdüü da. Birinciden al men kimes. Ekinciden anın mındayga akılı jetpeyt. Jogorku bilimdüü bolso ele al adamda akılduu dep aytış kıyın. Keybir adamdardan gök meyligin jogorku bilimi da jabalbayt. Andan görü açık ele aytı beriñizçi. Sizge menden emne kerek? Oşondoy de. Sadır Kaparovich oylonup kaldı. Эми буга чындыгын айтпасам болбой калды окшойт. А бул мен ойлогондон да алда канча акылдуу катын го. Эми кандай деп айтышым керек? А бул эмне үчүн таң калган жок? Бул алдын ала кантип билди балдар жөнүндө сөз болоор. Кап, Сабырбекке айтпай эле койсом болмок экен. Арсар, сен чынында эле абдан акылдуу аял экенсиң. Ооба, сен туура айттың. Сабырбектин мындайга акылы жетмей эмес. Мен муну башка жактан, кокустан эле билип калдым. Бирок сен эмнеге балдарыңды менден жашырдың? Сен балдарың жөнүндө сөз болоорун билген окшойсуң. Кайдан билдиң? Мен өзүмдүн канчалык деңгээлде акылдуу экенимди билбейм. Бирок көк мээде эле эмесмин. Акыркы кезде бирөөлөр менин артымдан аңдып, мен жашоомду иликтеп жүргөнүн сезгем. Al tügül bul sizdin koldon gele turgan iş ekenin da boljogum. Birok menin artımdan aŋdıp, men jaşoomdu iliktöönü sizge emne kereki bar eken tap takır tüşün albay oturam. Sizge menden emne kerek? Arsar, maga senden eç nersenin kereki jok. Men bolgonun çındıkty bilgim kelet. Emne üçün sen baldarıŋdı jaşırdın? Al baldar senin özüŋdün baldarıŋbı? Ooba. Балдар менин өзүмдүн балдарым. Мен аларды туубасам да, алар менин балдарым. Эгер де сиз балдарым бар экенин билген болсоңуз, анда балдарды ким төрөгөнүн деле билет болушуңуз керек. Айланып тегеренип жүрбөй, айтыңызчы, сизге эмне керек? Арсар ызасына чыдабай бакырып жиберди. Аа, осурган кыз осурбаган кыздын бетин тытып тыргылгын келип атабы? Sadır Kaparovich da içinen ızırına baştadı. Anın bayatan tüzüp koygon plandarı ordu tüyümenen kıyırap kaldı. Baldar jönünde aytsam, bul çögülüp jardam suraybı de oylogon. Arsar, men mıyzamdı korgoochumun. Oşonduktan mıyzamsız jasalgan işterdi jön ele karap oturup bere albayım. Sen birөөнүн baldarın özünü mıyzamsız türdö jazdırıp algansın. Demek, sen emi mıyzam aldığında joop berişin kerek. Oşondoy deñiz. Arsardın janı kaşaydı. Mıyzamdın baleketin ala uşul akmak de oylodu içinen. Demek mıyzam üçün güyü atam deñizçi. Aa, sen emne üçün meni kelekelep atasın? Je meni mıyzam üçün güybeyt de oylop atasın ba? Kaparovich sözünü salmak koşkusu gelip stoldun üstün alakanı menen bir çaptı. Асиз, мыйзам үчүн жетим балдарды багып алган аял менен күрөшкүңүз келеби? Эгер де ошончолук мыйзамга күйгөн адам болсоңуз, айланаңызда эмне деген мыйзамсыздыктар болуп атат? Ошолор менен күрөшсөңүз болмок экен а дегенде. Арсардын чорт кыял кармап, эми муну менен өлбөгөн жерде калышууну чечти. А мен кимдер менен күрөшүп атканымды сен кайдан билесиң? Мыйзамсыз болгон иштердин бетин ачыш үчүн биз ким менен болсо да күрөшөбүз. Бирок кимдер менен күрөшүп атканыбызды кыйкырып чыкпайбыз. Болуптур. Ким менен күрөшсөңөр аны менен күрөшкүлө. А менден эмне керек сизге? Балдарымды тартып алгыңыз келип атабы? Тартып алып мени түрмөгө отургузуңуз. Балдарды тиги кароосуз калган балдар үйүнө бергиле. Эгер де ал жакта орун болсо. Менин оюмча ал жакта азыр балдар батпай калды болуш керек. Ошондо силер келечекке дагы эки кылмышкерди даярдаган болосуңар. Анан өлкөдө мыйзамдуулук орногонун көрөйүн, деди Арсар ачууланып.
Муну менен акыйнек айтышуу пайдасыз экен түшүндү. Арсар, сен эмне деп атасың? Сени түрмөгө отургузгандан эмне пайда? Садырга Парович эмне дээрин билбей буйдалып калды. Андай болсо, мен эмнеге аңдыдыңыз? Дегеле, менден сизге эмне керек? Арсар, мен болгонун чындыкты билгим келген. Садырга Парович кандай деп өз оюн айтаарын билбей кыйналды. Арсарды ушунча тайманбас деп ойлогон эмес. Балдар үчүн баардыгына макул болот деген ою таш капты. Бул макул болмок тургай билгениңди кылып ал деп отурат го. А менин жашоомдун чындыгынын сизге эмне кереги бар? Арсар, мен чынымды айтсам, сен жөнүндө баарын билгим келет. Себеби айта бериңиз. Болгонун болгондой айтсаңыз мен түшүнөрмүн. Арсар, Капарович стол үстүнөн Арсардын колун кармады. Мен болгону сен абдан жактырып калдым. Эмне болуп атканымды өзүм да билбейм. Оюмдан такыр кетпейсиң. Эмне дейсиз? Арсардын көздөрү алайып калды. Ал колун тартып алды. Арсар, түшүнчү мени. Мен сен үчүн бардыгына даярмын. Мен өмүрүмдө мынтип аял жактырып көргөн эмесмин. Ооба, экөөбүздүн жаш айырмабыз чоң экен. Бирок илгери 30-40 жаш улуу адамдарга деле турмушка чыгышчу. А сиз анда мени жактырып калган үчүн артымдан аңдыдыңызбы? Демек, менин аялуу жеримди билип, анан мени коёнду колго түшүргөндөй кылмак турбайсызбы? Же сиз мага мыйзамдуу түрдө үйлөнөйүн деген оюңуз барбы? Илгеркидей. Арсар мыйыгынан күлдү. Арсар, мен сени колго түшүрөйүн деген деле оюм жок болчу. Бирок сенин башка сүйлөшкөнүң бар болуп калса, мен бекер үмүттөнө бербейин деп аңдыттым. Сен жашсың, сулуусуң, акылдуусуң. Анан ушул жашыңда кантип жалгыз бой калмак элең деп ойлодум. Эгер де сен жалгыз эмес болгон болсоң, сага тоскоол болбойун деп ойлодум. Ошондуктан балдарымдын кайдан экенин териштирдиңизби? Арсар, ал деле кокустан билинип калды. Сен мага балдарым жок деп эдиң белең. Анан мен кызыктым да бул кайдагы балдар деп. Демек, сиздин чыныгы максатыңыз мыйзамдуулук эмес, өз кызыкчылыгыңыз тура. А мен аз жерден сизди жактырып кала жаздадым. Ушул заманда мыйзам үчүн, мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн күйгөн бир адам бар экен деп. Арсардын мунусуна эмне деп жооп берерин билбей калды. Өз калпына өзү чалынып калган сезди. Баарын туура эмес баштап алдым иттики. Эми бул оңой менен мага карматпайт. Андан көрө башынан эле акчага сындырсам болмок экен деп ойлоду. Арсар да ойлонуп отурду. Бул эми мени оңой менен кое бербейт. Эч болбосо убакытты чоюш керек. Балким буга акча берип көрсөм кандай болот? Балдар жөнүндө билип калган жаман болду. Садырга Парович, мен сизге ооз басырык берейин. Сиз балдар жөнүндө эч кимге оозуңуздан чыгарбаңыз. Эгерде мени жактырып калганыңыз чын болсо, мени сатып кетпейсиз го деп ойлойм. А сиздин абалыңыз жөнүндө мен түшүндүм. Бирок сиз да мени туура түшүнүңүз. Адамды жактырыш үчүн ал адамдын ички дүйнөсүн билиш керек. Аны билиш үчүн убакыт керек го деп ойлойм. Балким мен деле бир убакта сизди жактырып калам. Сиз жаман адам эмессиз. Мага жакшы жардам бердиңиз. Ал жакшылыгыңызды да унутпайм. Мен каза болгон аялдын балдарын багып алып кылмыш кылган жокмун да акыр аягы. Балдардын улуусу Айжандын күйөөсүнөн. Ошолор билип калса баланы талашабы деп корком. Ошондуктан мен балдарым жөнүндө ашыкча адамдарга билгизгим келбейт. Бирок аларга бала керек болсо эмгиче издешет эле го баланы. Ал күйөөсү мен билишимде башка аял алган эй бак эле. Андан бир эмес эки баласы бар экен. Ошентсе да мен этият болушум керек. Айжан өлөөр алдында балдарын мага аманат кылган. Экөөнү эч качан бөлбө деген. Мен ага ант бергем.
түшүнү атасызбы? Арсар, эми чындыкты айтпаса болбосун түшүндү. Ант бергем дейсиңби? Ооба, ант бергем. Өлүм алдында жаткан адамга ант бергем. Мен ошол антымды буза албайм тирүү кезимде. Өлүп калсам айла жок. Капарович ойлонуп калды. Ушул заманда ант берген адамдар болобу? Болуптур. Мен түшүндүм баарын. Арсар, мени кечирип кой. Мага эч кандай ооз басырыктын кереги жок. Мен сенин балдарың жөнүндө эч кимге ооз ачпайм. Арсар, балдардын кичүүсү, башканыкы. Ооба, ал башканыкы. Айжан күйөөсү кесилип кеткенден кийин башка бир эркек менен жакын болуп алган кокустан. Ошондон боюна болуп төрөгөн. Ошондойбу. Арсар, Айжан сага ким болгон? Эмнеге ал балдарын сага таштады? Ал менин эң жакын досум болгон. Ал силердин айылда турчу эле. Ооба, ал менин кайын журтумдун айылында турчу. Өзү балдар үйүндө чоңойгон. Күйөсү кесилип кеткенден кийин кайын энеси менен батышпай кетип калган. Анын менден башка эч кимси жок болчу. Ошондуктан балдарын мага таштаган. Айжанды эстегенде Арсардын көзүнө жаш кылгырды. Арсар, Айжандын кичүү баласынын атасы ким экенин билесиңби? Сиз мени сурак ала баштадыңыз го. Арсар башын көтөрүп Капаровичти тике карады. Мен анын ким экенин билбейм. Айжан мага анысы жөнүндө эч нерсе айткан эмес. Мен сураган эмесмин. Бирөөнүн жарасын чукуганды жакшы көрбөйм. Болуп турганда анын чынында эми кандай мааниси бар? Мен жөн эле кызыгып сурадым да. Сиз абдан ар нерсеге кызыккан адам экенсиз. Арсар кер какшыгы ыргытты. Бул менин кесиптик мүнөзүм да. Биз ушундай бардык нерсени быкыч кыйна чейин билгибиз келет. Ооба, ишиңиз боюнча көнүп калсаңыз керек ошентип. Арсар, сен мага эч болбосо, сен менен анда санда ушинтип көрүшүп турууга уруксат берчи. Садыр Капарович Арсарды жалоорой карады. Мени караганда кудай урду. Такыр оюмдан кетпей койдуң. Макул, бирок биз чай ичкенден ары кетпейбиз. Сиз мени түшүнүп атасыз го дейм. Ой, түшүнбөй анан ошонуңа да рахмат. Арсар, мен сени сагынчу болдум. Улам эле көргүм келет. Рахмат сизге. Мени түшүнгөнүңүзгө рахмат. Мен сырымды сактай аласыз го деп ойлойм. Көргүңүз келсе, анда-санда чай ичип туралы деп сүйлөшпөдүкпү? Менден эч кабатыр болбо. Мен сенин сырыңды эч кимге ачпайм. Менден алыстап кетпей, жолугуп коюп турсаң болгону. Макул. Эмесе мен кетейин. Жумуш азыр кызый турган убагы. Арсар ушул жерден батыраак чыгып кеткиси келди. Болуптур. Мен сени кайра жеткирип коеюн. Садыр Капаровичтин көңүлү көтөрүлүп калды. Экөөнүн кетип жатканын көрүп, официант кыз жүгүрүп келе калды. Ой, эч нерсени жеген эмессиңер го? Стол үстүн көрүп таң калды. Эч нерсе эмес, эмдигиде жейбиз. Садыр Капарович стол үстүнө акча таштады да, калганын сага чайга деп койду күлүңдөп. Арсарды иштеген жерине жеткирип коюп, өзү да жумушуна кетти. Кабинетине кирип, ордуна отурду да ойго чөмүлдү. Эми кандай кылыш керек? Ойлору дагы эле эканжы болуп, биресе аз да болсо пайда көргүсү келет. Жанагы дүкөндөн кыйраткан деле пайда түшпөсө керек. Биресе балким Арсар акырындык менен баарына макул болот деп ойлойт. Эмнеси болсо да азырынча ушундай мамиледе болуп туралы. Андан ары жагын көрүп жатарбыз. Купуя сыры менин колумда турганда ал эми көпкө деле текеберлене албайт деген бүтүмгө келди. Алмаз жумуштун көптүгүнөн тыным албай иштеп атты. Кыргыздар деле орустардан кем эмес тытынып байлык топтоп атышат. Жаңы кыргыздардын саны күн санап өсүп атат. Бирөөнө жан сакчы керек, бирөөнө үйүн кайтартуу керек, бирөөлөрүн бир жактарга коштоп барыш керек.
Aytor işi çaçtan köp. İştegen baldardı köйтпөсө болбосун түшүндү алмаз. 6 жыл Степанов менен иштеп, бул иште тажрыйбалуу болуп калган үчүн иште алып жүрүп кете алды. Болбосо мындай иште алып кетүү оңой эмес өңдөнөт. Шаардагы бирден бир ишенчтүү фирма болуп калды Тоо бүркүтүү фирмасы. Жумуш шартына жараша дайыма кара көз айнек кийип жүргөнүндө чоң пайдасы тийди. Бир жолу капыстан алдынан бир классташ баласы чыга калса болобу? Ал Алмазды таанымак тургай, карап да койгон жок. Алмазды тааныгандардын баары эле аны каза болду деп билишет да. Эмгиче унутуп деле калышса керек. Эмне үчүн баарыңар сакал мурут коюп кара көз айнек тагынасыңар? Деп сурады бир күнү бир кардар. Жумуш ошону талап кылат. Биз болушунча элге аз таанымал болушубуз керек. Бул биздин кардарлар үчүн да ыңгайлуу. Сиз мени түшүнүп атасыз го деп ойлойм. Деп жооп берди Алмаз. Түшүнүктүү. А силердин аттарыңар өзүңөрдүкү деги. Кардар шектүү карап калды. Алмаздын жүрөгү дүкүлдөп чыкты. Бул бир нерсе билген неме эмеспи деги. Бирок ошол замат өзүн колго алды. Ал фирманын сыры деп кыскача жооп берип койду. А, ошондойбу. Эмнеси болсо да керектүү иш кылып атасыңар. Азыркы заманда мындай ишке белсенүү өтө кыйын. Жумушуңар опурталдуу болгондуктан ушундай этияттыктарды колдонот турбайсыңарбы? Кардар Алмаздын жообуна ынанып түшүнгөн киши болду. Дегиле түркүн адамдар келет. Кээси акчанын көзүнө карабайт. Кээси кадимки базардагыдай соодалашкысы келет. Кокустан байып алган бир келесо итин кайтартып, ошого ченебеген акча төлөйт. Ит адамды кайтарат дечеле. Бирок Алмаз эч ким менен соодалашпайт. Алардын түзүп койгон атайын баалары бар. Ошол чектен чыгышпайт. Кем да алышпайт, ашык да алышпайт. Степанов айткандай, буларды аяп деле кереги жок. Ошондуктан баары жалаң доллар менен, анан өтө жогору. Кол алдындагыларга маянаны абдан жакшы төлөйт. Акыркы буйрутма менен тыкыр таанышып отурган Алмаздын көңүлүн тынымсыз чырылдаган телефон бузду. Москвадан чалып атышат го. Алло, Тоо бүркүтү фирмасы угуп жатам. Ии, Тоо бүркүтү. Иштер кандай анан? Володя адатынча көңүлдүү учурашты. Володя, өзүң кандайсың досум? Уул чоңоюп атабы? Настюша кандай? Апамчы? Эй, суроолоруңду бирден берсең боло. Бизде баары жакшы. Егорка чоңоюп атат. Настюша сага салам айтып атат. Апам болсо Сочиге кеткен, ал да жакшы. Өзүң кандайсың Тоо бүркүтү? Мен жүрөм го, иштер жакшы, бирок абдан көп. Сага телефон чалууга да убакыт таппай атам керек болсо. Ошо, досуңа кайдан убакыт болмок эле. Унутуп деле баратасың го досуңду. Койсоң чеми Володя, сени кантип унтайын? Силерге жетсем дегенде эки көзүм төрт. Алмаз, мунун баары тамаша. Бирок мен сага бир жаман кабар айткан чалдым. Володянын үнү өзгөрүп, Алмаздын эмелеки жакшы маанайын кол менен шыпырып салгандай кылды. Володя, эмне болуп кетти? Егор Ивановичтин аялы каза болуп калды. Келбесең болбойт го дос. Кантип? Нина Филипповнабы? Алмаз уккан кулагына ишине алган жок. Володя уулдуу болгондо кезигишпеди беле? Филипповна жакшынакай эле жүргөн анда. Ушундай болуп калды Алмаз. Көрсө ал кишинин жаман оорусу бар экен. Эч кимге билгизчү эмес экен. Егор Ивановичке абдан оор болуп атат. Ушул жашында аялынан артта калыш эмне деген жорук? Володя, мен бүгүндөн калбай чыгам. Качан жерге беришилет экен? Эртең. Үлгүрөсүң дос? Албетте үлгүрөм. Самолет менен барам да.
Мен өзүм деле азыр уктум. Тапшырма менен Минскиге кетип азыр эле келгем. Дос, тезирээк чыкканга аракет кыл. Мейланда көрүшкөнчө. Макуланда Володя көрүшкөнчө. Алмаз телефонду ордуна коюп, саатын карады. Эртең мененки 9 болгон экен. Самолет 12'de учат. Авиакассага чалып, билет буйрутма кылды. Жумуштардын баарын жардамчысына тапшырды да өзү камданууга үйүнө кетти. Аэропортто эл жык жыйма. Кайда баратышат баары? Алмаз каттоодон өтүүгө шашылып, элди жиреп баратты. Капыстан тепкичтин кырын кармап турган колду көрүп чочуп кетти. Тааныш кол. Колдун үстүнө чегилген лилия гүлүн жакшылап карагыча кол ордунан жоголуп кетти. Көкпөрү. Алмаз каккан казыктай токтоп калды. Ошон кол. Аны кантип унутсун ошол. Түрмөдө машыгып аткан кезинде бул кол далай жолу түйүлгөн муштан болуп, колдун үстүнө чегилген лилия гүлү маңдайында бадырайып турчу. Гүлдүн ар бир чийине эсинде. Ал өзү кайда кетти? Алмаз шек алдырбаганга аракет кылып, акырын бурулуп тегерегин карады. Дене түзүлүшү көкпөрүнүкүнө окшош адамдарды издеди. Иттики, ушундай жерде кезиккенин кара. Каттоо да бүткөнү калды. Радио диспетчер Москвага кетүүчү жүргүнчүлөрдү каттоо аяктап калганын какшап атат. Алмаздын айласы куруду. Көкпөрүн эстегенде көкүрөгүндөгү кеги ээ бербей, азыр эле таап туруп, ушул жердеги быкылдаган элдин алдында өлтүрүп салгысы келди. Эл арасынан анын караанын издей берди. Аңгыча терезеден көкпөрүнү даана көрдү. Ал кепкасын кабагына түшүрө кийип, эки ийнин куушуруп, жонуна көтөргөн сумкасын оңдонуп коюп, такси тосту. Алмаз какшап аткан радиого көңүл бурбай карап тура берди. Ошол дал өзү. Бул кайдан келди? Бир жактан жаңы эле келгендей. Кап, башка убакта кезиккенинде артынан акмалап, кайда бараарын билет элем да. Эми кандай кылаарын билбей ойлонуп калды. Эми аны акмалаганга кеч болуп калды. Такси жүрүп кетти. Азыр аэропорттон чыга калган күндө да ал такси кайда кеткенин биле албай калат. Радиорубкадагы аял атайын үнүн катуураак чыгарып, Москвага кетүүчүлөрдү каттоодон өтүүсүн өтүндү. Алмаз эсине келип каттоочу жайга бет алды. Жолдо ката көкпөрү жөнүндө ойлонуп баратты. Экинчи качкан кылмышкер чын эле көкпөрү. Же бул адатынча каалаган убагында ээн эркин жүрөбү? Демек ал азыр шаарда. Бирок бул миллиондон ашык эли бар шаардын кайсы жеринен издеш керек аны? Кебетесине караганда жашырынып жүргөндөй. Кепкасын маңдайына түшүрүп кийгени, эки ийнин куушурганы, анын бирөөлөрдөн жашырынып жүргөнүн айгинелейт. Кимдерден жашынып жүрөт? Уюштуруучулардан ба? Балким түрмөнүн начальнигин тигилер өлтүргөнүн билип качтыбы? Болушу мүмкүн. Мен тоодогу үйдөн качкандан кийин түрмөнүн начальниги экөөнө да коркунуч туулуп калган. Балким бул ошол мен байлап таштаган жерден ары качып кеткен. Жок, калдар акемдин айтуусунда бул жанына кишилерди алып жакшылык койчуга барган мен издеп. Азыр көкпөрү кайдан келди десең? Таксиге отуруп шаарга кеткенине караганда бир жактан келди да. Же бирөөнү узатты. Алмаздын ойлору онго санаасы санга бөлүнүп отуруп, Москвага кандай жеткенин билбей калды. Нина Филипповнаны жерге жашырышкандан кийин Алмаз менен Володя элдин аягы узагыча кетишкен жок. Володя, сен эми бара бер. Жакшылап эс алышың керек. Эртең жумушка чыгасың да. Рахмат сага. Кечөөтөн бери жаның тынган жери жок, деди Егор Иванович.
Суй жыгылчудай болгон Володя үйүнө кетти. Булардын да жумушу абдан көп. Тирүүлөр жашоону уланта бериши керек экен го. Алмаз болсо, ал күнү Степановдун жанына калууну чечти. Алмаз келгениң абдан жакшы болду. Рахмат сага, деди Егор Иванович экөө жалгыз калышканда. Егор Иванович, кантип келбей коёт элем. Нина Филипповна менин апамдай эле болчу да. Алмаздын үнү каргылданып, көзүнө жаш тегеренди. Чынында эле Нина Филипповна абдан жакшы адам эле. Боркер, акылдуу, айтайын деген сөзүндө айттырбай билген көсөм эле. Качан барсаң жайнаган дасторкон, айрыкча пирожкилеричи. Деги эле орустар пирожки жасаган жагынан эч бир элди алдына чыгарышпайт. Бирок Филипповнанын пирожкилери өзгөчө эле. Жаткан жери жайлуу болсун эми ардагымдан. Егор Иванович оор үшкүрүп алып, ордунан туруп, шкафтан бир бөтөлкө коньяк алып чыкты. Алмаз, кел эми эскерип коёлу өзүбүзчү. Экөө түндүн бир окумуна чейин отурушту. Егор Иванович Алмазга аялынын кылык жоруктарын айтып берип, ошонусу менен көкүрөгүндөгү кайгысы жеңилдегенсип калды. Алмаз, өзүңдүн иштериң кандай? Меники азырынча жакшы эле. Жаңыбайлар жаандан кийинки козгарындардай көбөйүп атат. Учурга керектүү иш баштаптырбыз. Алардан болушунча сыгып алып атабыз акчаны. А, баса, кечээ аэропорттон көк бөрүнү көрдүм. Көк бөрүнүбү? Ал эмне кылып жүрүп тур ал жакта? Чын эле ошол бекен? Дал өзү эмне кылып жүргөнүн билбейм. Бир жактан келген өңдүү кыязы. Кебетесине караганда бирөөлөрдөн жашынып жүргөндөй. А сен анын артынан акмалаган жоксуңбу? Жок, антибүгө убактым болбой калды. Самолетко каттоо бүтөйүн деп калган. Ай балам ай, бекер кылгансың. Самолетто кое туруп ошонун артынан аңдыш керек эле да. Егор Иванович алаканын шак койду. Егор Иванович, мен кантип аны акмалап кетип калат элем? Бул жакта мындай иш болуп атса. Алмаз Степановду таң калыштуу карады. Ай балам, жаштык кылгансың. Учур өзү сага колуңа көзүр берип атса, пайдаланбаптырсың да. Болору болгондон кийин бул жака бүгүн келсең деле болот эле да. Мен сени түшүнөт элем го. Егор Иванович Алмаздын мүмкүнчүлүктү кое берип койгонуна чындап кейиди. Егор Иванович, мен баары бир анын артынан акмалай албай калмакмын. Мен аны колунан тааныдым. Анын колунда лилия гүлү чегилген. Мен ал колду кантип унтайын? Бирок мен эсиме келгиче ал элдин арасына жетип кетиптир. Андан кийин мен аны терезеден таксиге отуруп атканын көрүп калдым. Көтөрүнчөгү бар, демек ал бир жактан келген. Мага баарынан да анын кайда келгени кызык болуп атат. Токточу, Егор Иванович ойлонуп калды. Мен анын кайдан келгенин билип беришим мүмкүн. Сен анын өз аты жөнүн билесиңби? Анын өз аты Асхат, фамилиясын билбейм. Бирок ал башка ат менен жүрүшү деле мүмкүн го. Алар мени качырып жиберишкени үчүн уюштуруучулар аларды соо койбосо керек. Баса, түрмөнүн начальниги ошол мен качкандан көп өтпөй мууну өлүптүр. Ал өзү өлдүбү же ага жардам бериштиби белгисиз. Менден кийин түрмөдөн дагы бирөө качыптыр. Ал көк бөрү болушу да мүмкүн. Ошондой да. Егор Иванович ээгин кармап ойлонуп калды. Демек начальник өлүп жанып тынган экен го. А көк бөрү тирүү. Анын фотороботун түзүш керек. Эртең экөөбүз менин бир жакшы досума барабыз. Ал коопсуздук комитетинде иштейт. Бизге ошол жардам бериши мүмкүн. Егор Иванович, андай болсо эң сонун болот. Ал бизге анын кайдан качан келгенин да билип берсе абдан жакшы болот эле. Менин оюмча ал билип бере алат бар. Егор Иванович, эгерде уруксат болсо, менин сизге дагы бир өтүнчүм бар. Айта бер Алмаз. Егор Иванович жакшылап угууга камданып, ыңгайлуу отурду.
Егор Иванович, мен мындан көп жыл мурун аскерге кетип дайыны чыкпай калган агам бар. Ошол жөнүндө билгим келет. Сиздин кишиңиз коопсуздук комитетинде иштесе, ага оңой эле болот болуш керек. Агам аскерге кеткенде биз бир мамлекет элек да. Анын үстүн агам Россияда кызмат өтөгөн. Алмаз, анда мен ага болгон көйгөйдүн баарын айтайын. Ал ушулардын баарына жардам бере алабы жокпу билбейм. Аны эртең көрөп жатарбыз. Сен мага алар жөнүндөгү бардык маалыматтарды кагазга жазып даярдап кой. Эртең мененкиге. Алмаз, мен чарчаганымды эми сезип атам. Азыр болсо эс алалыбы? Деди Степанов. Жарайт, Егор Иванович. Эртең эскерүүгө дагы келчү кишилер бар. Оолумду келин менен эртең эрте келгиле дедим. Алар дасторкон даярдагыча биз тиги досума барып келебиз. Анда эмесе эс алалы. Степанов ордунан турду.